мындай да саясатта Сариевден сак, Сариевден так адам аз Кыргызстанда. Темир Эргенбаевдин 2013-жылы мамлекеттик комиссияны жетектеп чыгып, Кумтөр окуясы боюнча анан алардын жыйынтыктоочу корутундусун азыркы Кумтөр боюнча түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары мен толугу менен таанышып окуп чыккам. Ал корутундуга ылайык Темир Эргенбаевдин кыймыл аракетинде кылмыштын кымындай дагы немеси жок. Кылмыштын кымындай да белгилери жок. Мен муну так кес айта алам. 2013 түзүлгөн комиссияны Темир Эргенбаев жетектеген. Кумтөрдүн тегерегинде болгон мыйзам бузуулардын баарын аныктап, ачыктап алып чыккан. Жогорку кеңешке алып келип жолдогон. Комиссиянын төрагасы катары 5 саат ушул жерде ошол корутундуну коргоп, отчетун берген. Ошол кездеги депутаттар, 5-чакырсын депутаттары бардыгы кол чабып, колдоп, коргоп беришкен. Анан ал Темир Эргенбаев жетектеген комиссиянын корутундусу эске алынсын, жана өкмөткө аткарууга жөнөтүлсүн деп жөнөттү. Болду, бүттү. Анан кийин ушу Темир Эргенбаевди айтып атпайбы, тиги жанагы экологиялык айыптардын бардыгын төмөндөтүп койгон, мамлекетке кандайдыр бир көлөмдө зыян келтирген депчи. Ай жок. Бул болбогон суу кечпей нерсе. Эгерде кийин мамлекет же болбосо өкмөттүк бир орган Кумтөрдү сотко берип утуп алган болуп, анан ошол сумма аз болуп калса, анан Темир Эргенбаев айып такталат болчу. Мынакей сен эгер кымбат баалаганда мынча алмакпыз, арзан баалап койдуң, мынча алып калып депчи. Аны аткарууга өкмөт алган да. Анан анын этегине чыккан жок да ал иш. Анан экинчиден Темир Эргенбаев ал жерде жооп бербейт. Анткени ал жетектеген комиссия өкмөткө тапшырма берип атат. Өкмөт аныктап чыксын канча акча зыян кылганын. Анан ошонун негизинде сотко берсе болмок дейт. Андай нерсе жок да. Деги эле анан ал жерде мен билгенден Осмон Артыкбаев, Алмамбет Насырканов, Шыкмаматов, Замир Исенов бүт комиссиянын мүчөлөрү болгон. Анда комиссиянын мүчөлөрү бар жоопко тартылды. Анда ошол кездеги ошол Темир Эргенбаевдин корутундусун, Кумтөр боюнча комиссиянын корутундусун колдоп чыккан депутаттар бар, анда жоопко тартыш керек да. Алардын бардыгы кыймыл аракеттен да Темирдикинде эле кылмыштын бир нерсе болуп атпайбы? Алар анда Темир Эргенбаев азайткан болсо, анда аны колдогон жогорку кеңеш депутаттары да азайткан, аны аткарган өкмөт да азайткан. Комплекстүү караш керек болчу. Деги эле Темир Эргенбаевчка Кумтөр иши боюнча айып тагууну, анан аны камакка алууну бардыгы мыйзамсыз. Ал качып кете турган инсан эмес. Ал мындан да оор кырдаалда жүргөндө качып кеткен эмес бекен штаб. Кумтөр боюнча чакырса барып эле жүргөн. Көргөзмөсүн берип эле жүргөн. Анан кийин мен таң калдым. Ошо азыркы мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары мен Темир Эргенбаевдин мурдагы мамлекеттик комиссиянын ишин жыйынтыктан толугу менен таанышмын. Ошонун алкагында биз мындай кылып туруп корутуп алып чыкпадыкпы? Ал жерде аша чапкан, ала бармандыкка барган нерсе жок болчу. Анан мен таң калып атам, бүгүнкү күндө ошо Темир Эргенбаевдин Кумтөр окуясы боюнча Акаевдин күнөө жана күбө катары өтүп, анан Темирдин, Сариевдин айыпталып чыга турганы бул тарыхты бурмалуу. Бул тарыхты тескерисинен окуу болот да. Кантип эле ошол Кумтөр менен коррупциялык келишимди түзгөн адамдардын бардыгы бүгүн күбө болуп, анан кийин ошону кемчиликтерин алып чыккан адамдар күнөөкөр болуп калганы бул абсурд да. Таң калыштуу нерсе. Деги эле мен Темир Эргенбаевди саясатта бир 20 жылдан бери чогуу ери шаркак жүрөбүз. Андай сак, андай так киши жок. Таба албайсың. Ар бир сөзүнө, анан ар бир колуна чейин жооп берген адам да. Анан ошо чоң Кумтөр окуясында Темир Эргенбаевди бир кандайдыр бир кылмыштуу аракеттери бар дегенге мен ишенбейм. Мен мисалы ишенбейм. Анан мен албетте тагылган айып боюнча мен тааныштыгым жок, бирок жанагы корутунду боюнча анан мамлекетке зыян келтирген, азайтып айткан деген бардыгы бул саясат. Абсурд. Абсурд. Анда Темир Эргенбаевди ошол иши боюнча жоопко тарта турган болсо, ошол кездеги жогорку кеңешти, ошол кезде өкмөттү да жоопко тартыш керек. Анда мен макулмун. Башка нерсе айта албайм.